Саламатсыздар бу урматтуу көрөрмандар. ОВД Арча Медиа жанан анын алпарычысын мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүнкү биздин тема саясий кугунтуктар уланууда деп аталат. Биздин коногубуз Сапарбек Аргынбаев, саясий туткундар комитетинин төрагасы. Саламатсызбы Сапарбек мырза? Жакшы. Саламатсыздар. Мен биринчи суроом бүгүн Жогорку Кеңештин жанында укук коргоочу Азиза Абдырасулова кармалды. Андан кийин ички иштер ишкерлери аны наркологияга алып кетти деп маалымат чыкты. Азыркы учурда Азиза Абдырасулова жөнүндө кандай маалымат бар? Азиза Абдырасулованы экөөбүз Первомайский РОВД-дан бир чыкканбыз. Примерно 6:30 да 7:00 жакын чыктык. Соттун чечими эмес, соттун следователдин эмеси менен 128-чи правонарушение деген кодекстин эмеси боюнча 128-чи бериги менен ошо неподчинение сотрудникам внутренних дел деген бериги менен эртең сотко чакырышат. Муну айтканда бүгүнкү күндө ошо саат 1:00 деп соцсетирде ошо жарыяланган саат 1:00 дегенде биздер мен ошо активный активист болуп ошо эмени биримдик кыймылдын мүчөсү болуп ошондо мен иш болуп эле иш көп болгон үчүн мен ошол күнү 22 күнү мен бара албай калгам иш аркылуу иш. Анан ошондой жанагы 27 кишиде сот немеге камакка алынгандан кийин бул кандай чыгат, эмне болот дегенде анан ошо жана кандай Жогорку Кеңештен бүгүн уже эң акыркы инстанция ушул Жогорку Кеңеш чечет. Ушул суроону, ушул көйгөйдү ушул Жогорку Кеңеш чечет. Ошон үчүн бүгүн ошо элдер, активисттер өздөрү эле эч кими чакырган жок, келгиле, эметкиле деп ушундай болот экен активисттер дегенден кийин мен өзүмдү эметем. Канча жылдан бери ушул активист, ушул жаран катары мен ушу Кыргызстан жери кетпесин, кыргызстан жери кетпесин, тем более баягы ушу баардыгы мында сыры бар деп эле маалыматтар чыкпай аткандан кийин анан кечээ ошо Өзбекстандын законодательный чогулушу чечим чыгарып колдоого ратификация өткөзгөндө маалыматтар чыга баштады. Чыкканда эле билинип калды что эрде жанагындай 50% управление ушу Кыргызстан экөөбүз ушу Кыргызстан менен Өзбекстан бирге ушу платинаны регулировать этет, бирге ошо иштешет деген эме аякта айтылбады, айтылбагандан кийин анан терди айтты ошо жанагы 9-9 уровеньдеги горизонталь болсо бир ошо кыргыз элине бир демелерди эле бир эмеге уруксат беребиз дегендей эле ошондой ошо келишимде ошондой бар дегенден кийин мен келип ошо Жогорку Кеңешке ушу элдер чогулуп эле стихийно чогулуп эле ошол жерден бир депутаттарга ушундай оор маселе турганда ошондой Кыргызстандын эли, Кыргызстан өкмөттүн кызыкчылыгын эметсин деп туруп чогулганбыз. Ошону чогулуп биз саат 1:00 келип калганбыз. Ошо кечикпей келсек анча деле киши көп эмес экен. Ошол жерде чогулуп эле биз бир 10-15 киши чогулганда эле келип бизди айтты, бияктан чогулуп эметпейсиңер. Биз айттык, биз келдик, жаранбыз, конституциянын укугубуз бар. Бар берди. Биз азыр митингди баштайлык деле баштаган жокпуз. Азыр ошол жерде келип туруп ошо депутаттарга кайрылалы, кай ушунча сезимиңерди, жоопкерчилигиңерди сезип туруп ошо туура чечим чыгарып бергиле, добушуңарды ошо туура чечимге бергиле деле ошо сөздү эметсе керек. Анан акырындан элдер чогулуп чогулганда
O şeyde seçeneğine plakatlar, kayıtlı bir jaktan plakatlar eller gelip. Böylece o özgünlüğün eli, özgünlüğün eli geliş plakatlar demekti. Abdurasulu gelgen yok bol, Abdurasulu yok bol çö. Anan bir vakta bir top geldi. Top geliyor da, şu aytı aytı altırı değil mi? Şu park Gorki'ye, park Gorki'ye barıp o şayaktan uzan, şu mitingi stu uzartalıp, an o şerde aytavuz, emeteviz, o şerde biz deputatlara bayrılavuz deyip durup, top ketip al, top ketken, çılıp, basıp ketken. Biz üçeviz ile törtöviz kalmamız o şerde. An üçeviz, törtöviz tursa, bir vakta Aziz Abdurasulu basıp geldi alacaktan. Anan Aziz Abdurasulu basıp geliyle bizim canımızda girgenleri, жана полковник келип алары берде болбойт деметпейт дегенде Азиз Абдурасулов биз нукуус саясат биз берде азыр митингде эле өткөзгөн жок жаңы эле чогулуп берде сүйлөшүп атасыз жок деп эле анан повышенный тана менен эми сетте жүргөн эмени өзүңөр деле көрүп атасыз полковник бай командирский голос менен бизге граждан ошо граждандарга бизге болсо ошо командирский голос менен эле эмете баштасы үйдөн эмете мен ошол эле айттым үйүңөрдө эметкеле азайтыпкылар десе эле бир убакта масекен алып кеткиле муну деле мага көрсөттү ал ошенткенде экөө келди эки колтугун алып туруп макул кеттик деп апардым барып алып туруп мен жанагы кийин соцсеттен көрдүм артында калып калган Абдурасулованы эметеле баягы ары түрткүлөп бери түрткүлөшүп эле Абдурасулов биздин укугубуз бар биз конституцияда эметкен укуктар бар дагы ошол десе эле ага болбой эле жанагындай мамиле кылыш мамиле ал мамиленин эмеси булар эмнеге андай барышт эле баягы соттун чечими 1 декабрга чейин эч кандай митинг болбойт эмне 3 кишиче чогулса 4 кишиче чогулса эле митинг болуп кетет же останова митингде ким башына туруп алып кеткенде горкиге уже кетти аякта эсечи ошо 3 кишиче болсо дагы берде турбала деген мааниде мамиле кылышты ошонун жыйынтыгы Абдурасулу мени ошол жактан дагы эметип алып туруп алып кеткиле деди анан алып кетишти алып кеткенден кийин мени түптүз эле наркодиспансерге апарышты түптүз эле тиги по советски наркодиспансерге апарды каяка өлтүрсүзсү наркодиспансерге барабыз анан барышты барып туруп анализдерди алып туруп анан мас эмес алкоголдун эчтике жок деген заключение беришти ал заключениени алабыз деп анан первомайский сотко келип алып туруп первомайский сот первомайский роудага алып келип алып туруп ардан ошо кечки саат 6:30 чейин ошо жерде болду адвокаттар пока иштерин бүтүрүп келгенче ошо саат 5:00 жакын келип калышты 5:00 эметип алып туруп анан жанагындай чечим чыгарып постановление чыгарышты что сотко эртең соттун чечими болот силер ошо азыркы учурда Азиза Абдурасулова жөнүндө кандай маалымат бар ал ОВДдан чыктыбы же Азиз Абдурасулов айтты Азиза Абдурасулова эметип алып туруп мен барам жанагындай эле алар настаивать эте берди эмете турганда адвокатым келсин адвокатым келгенден мен барам деди адвокаты келип алып туруп пояснение берди следователге она задержана какой то бир чатак болду скандал болду бирөөнү сабап же бирөөнүн заявлениеи түштү эмне бар десе эчтеке жок дейт эчтеке жок болсо бул өзүнүн согласие барабы барбайбы андай эметкен а эмне силер кыйнап атасыңар десе эле алар ошол бойдон сразу эле анча настаивать этпей эметип калды адвокат айтты эч жака задержанный болсо или ошол ар бир какой то преступление силер статусу свидетель болуп атабы статусу задержать эткен жоксуңар жок дегенде статус свидетель андай эчтеке силердин укугуңар жок андай талапты койгонго деген эметкенден кийин эле бул вопрос өзү чечилип калды мен деле мен кийин адвокатым келди барбогойсуңар деле болмок а менден эчтеке сурабай эле түптүз эле родуга киргизбей эле түптүз эле наркодиспансерге алып кирип алды жанагы полковник апаргалына мас экен дегенден кийин эле ошо менен мен түптүз тияка апарып алып туруп анан жанагындай жыйынтык алгандан кийин кичине жел чыккан желдери чыккандай болду да эми Сапарбек мырза
Siz Aziz Abdurasulova bunda hiç kanday tertipti buzgan joksunlar duralı. Jönökoy jaran katarali oşol Jogorku Kengeştin janında turgansınlar. Demek kanday doomат болуш керек сиздерге. Мен ошону түшүнбөй жатам да. Милиция. Мен деле түшүнбөй калдым. Азиз Абдрасулова ошо уже жанагындай ток өзүнчө ошо жетектеп отуруп бир эки жигиттер чыкты, ошо жетектеп отуруп алып кетип калгандан кийин келген. Анан келип туруп арды эмне болду, кандай болду, мен ошо келдим эле, мына бир нерсе эметейин десем кечигип калды деп эметкенден кийин эле анан буту ал буту ооруп экен. Буту ооруп эметкенде анан жанагы парапетке отуруп кишени эметип алайын дегенден кийин эле жанагы полковник келип алып эле бияктан кеткиле, бул жерде болбойт. Ушу 5 киши чогулса анан милиционердер, биз 5 кишиден көп эле милиционердер болчу. Анан даже кийин карасак ошо гражданский лицалар ошо биз чиркеп алып туруп ошо оказывается баардык эле сотрудники милиции экен. Ошо жанагы гражданскийде жүргөндөрчү. Анан ошон үчүн топту создавать этип алышып эле жанагындай провокация жасашты да. Ошо мен айтам, бул провокация. Же силердин колуңарда плакат болбосо, же чакырык жасабасаң ошол түшүнүксүз болуп атат да. Жок, анан мен айттым, бирде биз дедим, биз өзүбүз укубуз, бирде турабызбы, азыр ар басабызбы. Бизде силер айткандай туура эле, бизде колубуз тийиштике жок. Арматуралар жок, эчтеке жок. Мына турабыз. Ушу анан уже улуу жашта эле ушу Азиз Абдрасулова жакшы эле улуу жашта, мен деле өзүм 73-төмүн. Мен деле биз бирде эми ушул жерде турсак, турбагыла кеткиле деген антип айтканга силердин кандай укугу бар деп койсок эле, жанагы полковник болсо жарылып кетти. Жарылып эле баягы өзүнүн сержанты менен сүйлөшкөндөй мамиле бизге жасады. Анын жыйынтыгы ошондой жасап отуруп эле жанагындай ойлоду. Ошентсе эле баягы бул сотрудниктер көнүп алган окшойт, баягы кичине өзүнүн укугун билбеген кишилерге мамиле кылгансып ошондой мамиле кылды. Анан жыйынтык эметип атканда өзүбүздүн укугубузду өзүбүз коргогонго аракет кылганбыз. Анан жыйынтык ошондой. Анан жанагындай ошо тил уккан жоксуңар, ошолордун мыйзамга подчиняться этпеген деген бирине менен бизди азыр сотко эметип атат. Аны дагы көрөбүз, бул эметип атыр, бирок кандай болгон эмес. Анан жана бүгүн Гүл айтып аткандай, мен Азиза менен сүйлөшсөм айтат, бутумда темир бар дейт, пластина бар дейт. Ошо эметип алганда отуруп калып жылып калсам турган мага кыйын дейт. Ошондойдорду, ошону булар билишпейт, билбегенден кийин анан эметип. Бүгүн бир милициянын бир жакшы жери болуп калды, милицияны эметип алып туруп скорый помощту чакырышыпты. Мунун алдында болуп атпадыңар беле, тиги скорый помощту чакырыптырбай, келсе киргизбей аткан, а бердин өздөрү чакырышып ушу Азиз Абдрасулов ошондой эметти. У него давление көтөрүлүп эметти. Анан өзү баягы улам суусап, сахыр бар экен, анан суусап эметип аттыр, биз суу берип аттык. Ошондой эмеге келдик. Өзүңөр жанагындай эме соцсетьте бардыгы эле очень разный ракурстан тартылган сүрөттөрдү көрөсүз, бардыгы эле ошондой болду. Анан бунун бири эмеси да, бир Өмүрбек, милициялар ушу акыркы бүгүнкү жигиттер айтып атпайбы, 30 жылда болбогон иштер жасадык. Бүгүнкү күндө 30 жылда милиция кандай мамиле, элге мамиле кылса ошондой эле мамиле кылып атат. Милиция дисциплина өзгөрүлбөдү. Андан жылдан жыл сайын, особенно азыркы убакытта булар баягы эме очень баягы жесткий болуп баратышат. А мунун баардыгы артында турат жоопкерчилик жок. Ай, жооп бербейбиз деген жолго түштү. А мунун түбү, мунун эмеси, сыры эмеде жатат да. Биз убагында садырды балдарын тепкилегенбиз, эчтеке болгон жокпуз. Садырды болсо фальсификация жасап туруп түрмөгө киргизгенбиз, эчтеке болгон жокпуз. Прокурор ошо садырдын жанагы следственный материалды утверждать эткен прокурордор эчтеке болгон жок. Сотто ошол следственный поддерживать эткен прокурорду эчтеке болгон жок.
А судья, который убагында камап салып туруп, анан кийин жогорку сот болсо ошонун бардыгын жокко чыгарып туруп, кенден кийин алар эчтеке болгон жок да. Ошончо алар ушунча өздөрүн ушунча сезет. Ким болбосо президенттер келет кетет. Бизге алар биздин көз карашы бизге муктаж алар. Биздин ушундай мыйзамды тебелесек дагы, тебелегенге дагы ошо кечиримдүү болсо деп туруп ушул жолго түштү. Бул өкүнө турган иш. Мен ошон үчүн баягы муну мен айтып отуруп эч качан жадабайм. Айтып отуруп эч качан чарчабайм. Садыр Жапаров болсо реформа правоохранительный органдарда ошо реформа жасайм десечи, баягы өч албастык эмес, президент колунда бардык структура бар, өч албастык эмес, просто ошо акыйкатты ордуна келтирип убагында мени, менин үй бүлөмө, менин балдарыма ушундай эметтеп ошолордун бардыгын жоопко тартып жана судьянын өзүнүн указы менен Московский районго судья кылып жибербей, вообще макул вообще чыгарып ийсечи, калган бүгүнкү судьялар, бүгүнкү прокуратурада иштеп аткандар коет, ой эмне болуп кетти десе, анан кийин биз бирөөнүн командасын аттырып атканан кийин биз жооп бербей калып, бүгүн ошол ушунча мене бир показательный бир сабак болгон жок. А буларга кайта показательный сабак болуп атат. Бизге эчтеке болбойт, бизге эчтеке болбойт деген жолго түштү бүгүнкү күндө. Бүгүн ошону көрүп алып мен өкүнүп атам, өкүнүп. Биз убагында ушул Садыр Жапаровду коргоп жүргөнбүз. Убагында ошондо кандай мыкаачылык менен, кандай адилетсиздик. Ошо Садыр Жапаров метип аткандар даже ошол бийликтер бүгүнкүдөй кылган мамилени кылган эмес. Ошо бийлик, ошо Садырды камаган бийлик, ушул Садыр жасаган, Садырдын бийлиги жасаган мамилени кылган эмес да. Ошо мен ошого таң калып, мен күбө болуп отурам ошонун бардыгын, ошо эмет алганы. Өзүм акыйкатты иштеген киши, мен ошонун бардыгын көрүп отуруп, каякка бара атабыз, эмне болуп атабыз деген до конца иштер болсо, эле 30 жылда кылбаган иштерди эмет алып. Менин пенсиямды 10% кымбай эмеге көбөйтүп, анан элдин бардыгына жарыялап атат, силердин пенсияңар көтөрдүк. 10% эмелер продуктылар канчага 300%, 200% кымбаттап кеткен. Эмне деген бул, эмне деген шундук? Ошон үчүн мен буга эч качан макул болбоймун. Айтып кетейин. Чын эле 30 жылда болбогон иш болуп атат бүгүн. Акыйкатты сөз эркиндикти тебеледин тебелеп, акыйкатты ошо көргүбүз келбейт деген жолго түшүптүр. Акыйкатты иштеген кишилердин бардыгын түрмөгө коркутканын коркутабыз. Жаңы ушу келет, өсүп келаткан жаштарды болсо жалтанчап кылабыз. Жалтанып турушсун, бийлик дегенде жалтанып турушсун деген булар жолго түштү. Мен мунун арты өлкөбүз өнүгүппөйт, өспөйт. Жаштар болсо ушул колун шилтеп алып туруп миграция кете берет. Мунун жыйынтыгы кандай болуп кетет? Мен жүрөк азыр өзүм примерно анархистке мындай карап өзүм жүрөгүм түшүп атат. Ушундай мамиле менен жаштарга, улууга, аял кишиге, ушундай чоң апаларга, апаларга ушундай мамиле кылып аткан сотрудниктерге мен Кудай сактасын, булардын деле апалары бар болчу, бар. Булардын деле эжелери бар. Булар деле биздин жарандар да, кыргыз жарандар. Булар да биздин жарандар. Анан бир жаман жери бизге эчтеке болбойт деген жолго түшүп алышып туруп, ушуга барып атканда мен чоң өкүнүчтөмүн. Бул деле бийлик сабак алыш керек болчу. Бирок азыркы бийлик ошол эле жолго түшүп, андан да аша чаап баратат деген ойдобуз да баарыбыз. Эми Өмүрбек, ушу акыркы 20 жылдан бери мен деле ушу бийлик менен ушу тартыш болуп, бийликти ушу кичине эсине келсин, бийлик ушу туура мамиле кыл деген, мамиле кылсаңар элиңерге
Ошо баягы ошо өлкөбүз өнүгү жолго түшсүн, экономикабыз өссүн, мигранттар батыраак өз элине келип, бирөөнүн элинде бий болгончо өзүнүн элинде жүргөнү миң мерте жакшы деген канча эми деп бар. Ошолорго булар убаданы берип, эки жылда мигранттар бар да келет деген кудай. Мына азыр мигранттар деле ошо Россиянын эң тяжелый ситуациясы деп кабатты да, кандай болот. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мындай да. Мен өзүмдүн жашымды, мен өзүмдүн балдарыма, өзүмдүн неберелерим алдында менин жүзүм жарык. Колуман келгенче аракет жасап атам, ошолордун келечеги кандай болот. Колуман келгенче. Ошо булардын гонениясына эме турду. Булардын баягы булар менен ушу акыйкат, булардан акыйкат талап кылып, акыйкат иштеп жүргөн. Мен булардын алдында жүзүм жарык. Мен ойлойм, мен элимдин алдында дагы жүзүм жарык. Анын ичинде Айызда Расулова дагы ошондой аракет кылып жүргөндөрдү. Ушу эми ушу бизди жашыбызды карабай, мунуку кылган ишибизди карабай, бүгүнкү күндө ушинтип алып туруп, ушу силердин эмеңер талабыңар талашып жүргөн кишилерди ушинтебиз, чекеге чертебиз, керек болсо тумшуктан арабыз, мурунна ары коебуз деген жолго түшкөн бийлик, мен ойлойм, Кудай бар эсине келтирет. Мен сага Өмүрбек айтып коеюн, жалпы элиме деле айтып кетейин. 2009 жылы ушу бизди жамандап, особенно мени депутаттардын алдына чыгып алып туруп, ушул митингде элдин алдына чыгып алып туруп, Аргынбаев элдин алдына чыгып алып туруп, жанагы сөйгөнгөн талкалала деп калып айткан киши, айтып кетейин, биз ошондо 7 апрелде түрмөдө чыгып атканда ошол кишини талаштын эли тарбиялап койгон. Эми Кудай бар экен, Кудай өзү иште. Мен табалаган жерим жок. Просто айтып коеюн, ай, Кудай бар. Ошол судья бир жыл бизди судить эткен судья бүгүн өзү түрмөдө отурат. Өзү түрмөдө отурганда ошол да коррупция кылып отурат. Ошон үчүн айтып кетейин, Кудай тиякта все равно муну баардыгыбызды сынап атат. Бул бийликти дагы сынап атат. Бул бийликтин ичинен өздөрүн дагы сынап атат. Ушул сыноодон өтө албаса, мен ойлойм, мен ойлойм, депутаттарды коркутса болот, депутаттарды. Министрлерди коркутса болот, чиновниктерди коркутса болот. А жалпы элди коркутам деген условияда ушу кыргыз эли, ушу көчмөн эли отуруп, илгертен бери жакпаган хандын колу шилтеп отуруп, башка өрөөнгө көчүп кетип, же башка сайга кирип кетип калышы, өзүнүн кереги жок, сага окшогон бий дагы кереги жок, сага окшогон ханды билишкен жок, болсо анан бийимелерди колун шилтеп отуруп кетип калышы эле. Ошондой эмети болгонда ошо болуп атат да, кыргыз эл ага барбайт да. Ушинтип отуруп бир 10 жыл коркутуп турса, мүмкүн жаңы поколение, чоңоюп келеаткан поколение кичине жалтанчак болуп отуруп, анан ошо жыйынтыгы бир 10-15 жылдан кийин макул деп чөгөрө баштайлык деген жолго түшүп кетпесе, бүгүнкү күндө ушундай экономика же экономика күчтүү болуш керек. Элден а деген эле оозуна май салып берип турса, а деген эле сары майдан берип турса разговор жок. Андай бүгүнкү күндө элдер ушу, мен өзүм пенсионер болгону менен шофермин, ферма ушу өзүм жер менен ушул кол менен жер менен алышып жүрөм бүгүнкү чейин. Ошо билемин, ошо келип алып элдердин иши кандай иштер, кандай асфалда турат, кандай кыйынчы кез кишилер келип отуруп талаада иштеп жүрүп, ошо 600 сомуна 4 баласын баккан работниктер келип иштегенде жүрөгүм сыздайт. Ушундай экономикага келип отуруп, ушундай анан ГКНБларга жаңы здание салып берип, ГКНБларын сатып алып айлыгын көбөйтүп, аларга жаңы үй берип койсо, ушу ГКНБ эле бизди сактап калат дегенден андан мне кажется, андан адашып атышат бул бала. ГКНБден сатып өтүптөр эмес. Жалпы карапайым эл тумушунун оңолгонун сезсе, алар өтүмөлө өздөрү барып алып туруп, курчап туруп, сактап, любой бийликти ошол эле сактап калат. А күч органдар,
сактабайт. Ал күч органдар сакташ үчүн атыш керек, кырыш керек, талкалаш керек, көмүш керек, түрмөгө камаш керек. Булар ошонун четин көрсөтүп атат. Кандай реакция болот деп. 27 кишине болбогон жерде, болбогон жерде кафеде отурган эмелерде жүргөн. Ошондо да ошол жерде отурган кишилер айтчы, биз кафеде отурабыз да, берде кандай сыр болуш керек? Берде биз эмне мөтөсү сөйлө, мен Равшан менен эле сүйлөшкөм. Ушундай деп 4 камералар турат деген нерсе. Биз эмне кылып атабыз деп бул. Ушу ачык жерде отура-отура ачык сүйлөшүп атабыз. Дегенден кийин ушуну кылгандан кийин мен булардан мен коркконжо улуу киши, улуу ага катты тиги президентке мен ата деле атанын жашысы мүмкүн эле. Президентке мындай жол менен жакшылык жалпы өзү жакшылыкта мен эметпен ушу жакшылык кандай болот? Жалпы элге кыйынчылык келе турган бир момент болуп турат деп ушу кыйынчылык. Сапарбек мырза, эми милициянын ою билинип эле турат. Буларды коркутуп, үркүтүп эле оозун жабабыз деген маанилүү иш чараларын жасап атышат да. Туурабы? Мына Азиз Абдурасулова өзү айткандай, кечээ күнү муну 10-чу бөлүмгө чакырыптыр ички иштер министрлигине. Бул деле бир мындай коркутуу биринчи кадам болсо керек. Бул ойлонотко, мындан кийин соц тармактарга мындай сын пикирлерди жазбайт деп булар коркутабыз деп ойлоп атышат го, кандай дейсиз? Бирок сиз өзүңүз айткандай, сиз саясатта мына канча жылдан бери жүрөсүз, мурдагы бийликти деле сындап жүргөнсүңөр. Азиза Абдурасулова да силердин катарда болчу. Эмне үчүн булар түшүнбөйт? Коркутуу менен эч максаттарына жетпейт. Эмне үчүн ошону түшүнүшпөйт да? Вопрос кадр болуп атат, Өмүрбек. Ошондо баягы 2009 жылы мен айтканда ошо Московский районда Жоробеков деген начальник РОВД болгон. Ошондо ошо парламентте эле ошондо ошо Жоробековду айыптуу деп туруп, ошо неме тоап туруп, ушунун баардыгын ошо сен ошо шалакылык менен даже кескесе биз ал эме мындай мягкий форма менен эметилген, а биз ошо Петровский немени жасагандар ошондой специальный силовые структуралар болгон. Ошондо Жоробеков эметкенден кийин ал акырындан кайта бийликке келди. Тогуз тарабы начальник милиция болду, потом Жалабатка УВДнын эмеси болду. Бүгүн 10-чу отделдин начальниги ошол Жоробеков. Жоробеков экен да. Ошол Жоробеков, ошол баягы 12 жыл кандай мамиле кылган ошо элге. Ошол мамиле менен бүгүн булар ошо эметип калды да, ошондон ити. Ошол эле методдорду колдонуп атышат да. Ошол эле метод менен колдонуп атышат. Эми булар баягы ойлоп атышат окшойт. Биз ошондо ошо 2009 жылы биз туура эмес кылып койпурбуз, эми туура кылабыз деп алып туруп ошол жолго түштүү, билбейм, ошондой болуп атат. Ошо кадровый вопрос, мындайчы, ушу президент кадровый вопросторду кичине мурун бир элге ушундай мамиле кылган ошолорду болсо вообще кадровый эмеге бийликке келтирбеш керек болсо, а наоборот ошолордун баардыгын чогултуп алып туруп, Шишовдун кадры полностью энергетиканы алышкан. Эми Шишовдун кадры энергетиканы. Бул ошондо баягы эме 2010 жылга чейин комиссар по борьбе с коррупцией боло туруп, полностью Шишовду сенден менден дагы жакшы билчи да ошол убакта эмне кылган билчи. Ошонун баардыгын бир кийин 2010 жылдан кийин анын канча кылыктары чыгып кетти, канча эмелери чыккандан кийин ошол бүгүн ошол убакта 2007-2008 жылы энергетикада жоготуу гэстен чыккан электр энергиянын 42-45% жоголуп кетчи да, ал жоголбой эле уурдалып кетчи. Ошондо уурдалып кетчи. Бүгүнкү кадр энергетиканы возглавить этип энергетиканын ичинде иштеп аткан ошол баардыгы ошол кадрдар болсо да, бүгүн ошол кадрдар ошондо 2007-2008 жылы 42%
жоготкон, эки жоготкон деп аны алардын сөзү менен, а чын айтканда ал уурдалган. Ошол топ бүгүн энергетиканын башында турушат. Буна ошондой кадрлык эми болгондон кийин качан биз оңолобуз? Качан экономика бутка тирөөнө чоң бир күмөн бар да? Биз ошондо ушул качан соттор адилеттүү болот? Качан экономика өзгөрөт? Аны да соттун бардыгын эсине келтирем, бардыгын ордуна келтирем деген ал мен айткан эмесмин. Ал президент болом деген киши эл алдына чыгып айткан. Дагы бир киши болсо айткан, кемпирабад эл каршы болот десе мен кантип калат деп туруп айткан сөздөрүнө болбой, айткан сөздөрүн берген убадасын аткарбай ушуга чейин келди. Эми ушунун бардыгын ошо элдер аны эстебей эле ушу биз тигини камап, муну камап ошентип коркутуп койсок баардыгы тынчып калат окшойт экен. Мен ачык эле айтып коем, курултайга мен делегат болуп шайландым Өмүрбек. Беловодскийден курултайдан болуп эметтип. Эми Кудай буйруса ошол жерде дагы айта турган сөздөр бар. Айта турган сөздөр бар. Өздөрү бул курултайды темасын эметишти. Эми ошол курултай эффективдүү курултайдын бир сөзүн угабыз, тилин угабыз, эми ошол жерде айтылган сөзгө бир маани беребиз деп ошондой ой менен жасап атса, анда айтыла турган сөздөр көп бар. Ошол сөздөрдү айтабыз. Анан мен бул бийликтен иш азыр президент айткан сөзү бар. Оппозиция келип эле бизден иш сурай берет депчи. Мен сураган. Мына убагында комитет болуп туруп, эмени президентти коргоп жүргөнбүз. Аны ошондон бери президент болгондон кийин ал көрүшкөн жокпуз. Иш сураган эмеспиз. Анан кийин баягы айтып атпайбы? Бир суроолор ким сурады эле айтпай койчу. Ошо ачык эле ошол сураган кишинин бетин ачып бергиле жисе, аны деле айтылбай атпайбы? Бул баягы президенттин оозунан кур сөздөр чыкпаш керек. Бул Сабирбек мырза, эми бүгүнкү кармоонун негизинде эмне себептер турат? Эң биринчи себеп бул кемпирабад маселеси болсо керек. Кандай дейсиз? Жок, эң кемпирабад это бул баягы орустарда бир понятие бар да, точка невозврата деп коет го. Ушу кемпирабадты ушулар эметип калса, ушул оюнда жеткизсе чоң күмөн пайда болот дагы. Ушу биз ушундай уступка менен барып өзүбүздүн жерибизди ала турган жок, стратегический объекттерди берип койгонго мен ойлойм чоң бир коркунуч келе атат. Ал коркунучту Кудай сактасын, ушу бир терс эме жактан келбегени. Анан дагы бирди айтып кетейин. Жанагы көп сөздөр айтылып аткарылбаган ал дагы бир чоң стратегический ошибка болуп атат. Көп сөз айтылды, көп убада берилди. Даже ошо кемпирабад боюнча да убадаларын беришкен да. Анан ошолор аткарылбагандан кийин, кемпирабадды бергенден кийин булар ойлоп атышат, что ошондо чет өл кошуна өлкөлөр болсо мамилебиз сонун болот деп. Аларда баягы ушу стратегический объект колуна түшкөндөн кийин алар кандай мамиле билет, андан бери уже кийин эле сезип калабыз. Бирде биз кошуна менен жакшы жашайт деген это биз милдеттүүбүз. Жалпы Кыргызстан любой государство бир кошуна менен жашайт, а бирок ал бир улам уступка берип эле улам эмесине долма бир долма мынау ии макул улатпай деп туруп эмете бергенде андан эч качан бир жакшы жыйынтык чыкпайт. Анан ошон үчүн биз ойлоп атабыз. Эми көп сөз болуп атат. Ал көп сөздүн саясатта ушак болбойт. Ал бүгүн айтылып аткандай бийликтин ушу бийликтин айтып атканда ушак, бул бийлик кеткенде ошол ушактын бардыгы чын болуп чыгып кетип атпайбы?
барды чын болуп чыгып кетет. Ошон үчүн саясатка бүгүнкү ушак эртен ал чын болуп туруп, анын эме чыгып кетип атканына мен ойлойм. Мында мындан деле бийлик бир бетсе болот эле да. Анан жана айтып кетейин, силер ошо эркин сөз, эркиндик сөздүн эркиндиги ушул кыса берсек ушул барды ордуна болот деп. Бүгүнкү да мынакей бүгүнкү даже соцсетьтерде көрсөттү, что кыса алышпайт, кыскадан кийин дагы. Вообще анда интернетти цифровизацияны токтотуп салып эле, анан ошо эркиндикти ошол аркылуу эле жаппаса, мындай жабыш мен кажется нереально. Анан дагы бир айтпакчы, биз түз ободубуз. Эгерде бир техникалык үзүндөр болсо, биз кечирим суранабыз. Сиз мени жакшы эле угуп атасызбы азыр? Жакшы эле, жакшы барды ордуна, жакшы эле угуп атам. Эме токтоп. Сиздин сөзүңүз мага жакшы угулбай атат, бирок мен суроомду узата берейин сизге. Сиздин оюңуз боюнча эгерде ушул коркутуу тенденциясы мындан кийин деле өссө, мунун аягы эмне менен бүтөт сиздин оюңуз боюнча? Экономиканы көтөрсүн, элдин жашоосун көтөрсүн, коррупцияны жоготсун, анан ошондой болот. Бирок бүгүнкү күндө бизнес менден сүйлөшсөң, биз ыйлаган бизнесмен деп рейдерский захват болуп атат деп. Бүгүнкү күндө эптеп септеп тыйын таап жашап аткандардын элдин саны көбөйүп атат. Жаштар болсо миграцияга эле баягы ушу Садыр Жапаровду айткан эшелон менен мигранттар жаштарыбызды миграцияга жибериш керек деп аны айткан сөзү ишке ашып атат. Анан ошондо бүгүнкү күндө мен ачык эле айтып коеюн, ошо өзүм фермер болуп дала иштерге киши иштеп калсаң иши таппай каласың. Иштегенге же жаш кичинекей балдар келет, же жанагы чоң апалар келет ишке. Жаштар жок. Жана андай эмекенде ошо анан мен көп кишилер менен эметсек айтат, качан кандай болот бул деген. Анан ачык эле айтып коеюн, булар өздөрүнүн бир билбейм, бул убадасын кантип аткарышат, качан аткарышат, аткарышса эме болуп атат. Анан жанагындайчы саясат куугунтук 27 кишини ошол жака киргизип алсак, ошо 27 киши менен баягы мокочо кылып туруп өлкөгө жалпы элге көрсөтсөк, ошого эл ишенет деген жолго түштү. Мен ачык эле айтып коеюн, андай боло албайт. Алар деле өздөрү жалпы элдин патриоттору, жаш болсо дагы, улуу кишилер болсо дагы, алар ошо күйүп бышып түшүнүп турат каяка өлкөбүз баратат деген түшүнгөнчү ошого чыдай албай айтып атканын. Анан ошондо бир саясат талап деле коюлган эмес да, алде саясат талап вообще коюлган жок. Ошондо ошо кемпироватты ушу сахан кетип койсо, анда мен убагында комитет по заключенным заключать этип аттык да, мындай параллели проводить этсек, анда мен комитет убагында биз ошо жана камалган кишилердин туугандары менен эмелер менен комитет саясат куугунтуктун комитетин түзгөндө ошондо деле бизди деле ошентсе болмок экен да, мурунку бийлик деле силер комитет ачтыңар, конституцияда жазылган ассоциацияны эметесиңер, өз кандай эметсе ал өзүңөрдүн оюңарда, эмнен айтканга, маалымат иштегенге, маалыматты жайганга өзүңүн эмең бар дегенчи. Бүгүн болсо булар ушул жолго барачак. Официально өкмөттүн пресс службасы эмне айтса ошол чын, калгандар ишенбегиле деген жолго түштү. Бул баардыгы туура эмес. И мындай закручивание гайки все равно ана бот сорвется деген орустарда бар, бот сорвется. Булар ойлой, качан
Al servetsi. Ya bir kuday bilet. Al kuday özü çeşit koyat işte. Сапарбек мырза, интервьюнун аягында дагы бир суроо берейин дегем сизге. Сиз жана айтып кеттиңиз, точка невозврата деп. Сиздин оюңуз боюнча азыркы бийлик ушул точкага жеттиби же азыр деле кеч эмеспи? Азыр дагы кеч эмес. Азыр дагы кеч эмес. Эми бул мунундай болуп атат да. Азыр bunların en ele главный задача, en ele ушу негизги ушу ой ушу Генпробат менен чечилет деп ойлоп атат. Бундан кийин дагы башка, мен ойлойм, башка күчтөр башка талапты кое баштайт. Азыр ушу нарындыктар чочуп турушпайбы? Нарында чочуп туруп, жетим тоонун маселеси, бул ушундан кийин жетим тоонун маселеси көтөрүлөт го деп чочуп турушат. Мүмкүн ошондой болот. Анан булар биз ушу менен эметип алдык. Кепирабаттын проблемасын ушундай күч менен чечтик эле, башка проблемаларды күч менен чечебиз десе, эми глубоко ошибается. Мунун арты будет экономический резкий спад болот. Жалпы элди баягы ушундай коркутуштун эмеси, она не позитивна, она для экономический рост бербейт да ошо. Анан мен мындай көрүп турам, жаштар деле көрүп турам. Пока жалтанып кала турган түбеле бар ал өзүнчө. Но баягы мен деген жигиттер мен ойлойм, алданышат, но жалтанбайт. Алданышат. Bu alda oturup aldağandan emesi kazadan kaynabat degen söz bar bolup Kırgızstanda. Aldanıp mümkün koğumunu da karmak tursa, no korkutup koğumunu köpkö çeyin korkutup emet karama alıp bayt. Oşon üçün aldamdı jolu токтотуш керек дагы, давайте позитивный эме. Но 27 киши камалгандарды, буларды бошотуш керек дагы, эч кайсы эми ошо Тамбарабаттын, Кемпирабаттын проблемасын чечип алгандан кийин эми чечтик деп. Бирок ошондой состояние менен 27 кишини ошондой кармаганга мени кажется өздөрүн эле мен советмин. Булар мүмкүн ойдору башка, и жана полковниктер, жанагындай полковниктер мүмкүн башка совет берип атат. Но мен как улуу катары айтат элем, мындай практикадан алысташ керек дагы. Өнүгүү жолго өтүш керек. Өнүгүү жолдун бир эле эмеси, маселеси это акыйкат, сөз эркиндик, элдин ишенимин алыш керек. Элдин ишенимин алмайынча алдап отуруп ишенимди кичинекей көтөрсө болот, бирок көпкө алдап туруп ишенимди кармап турабайт. Ошон үчүн мына жанатай бери уже көп сүйлөп койдум окшойт, көп сүйлөп просто мен жүрөгүмдүн ичим айтканда ушу болгонду көрүп отуруп айтып атайын. Даже Бакиев болсо өлтүрүп канча кишилерди өлтүрүп коркутуп атты эле. Бул болсо биз каматып анан алдап коомду кармайбыз деген, мне кажется, бул туура эмес. Сапарбек мырза, биз сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү интервьюга бизге катышып берген үчүн. Урматтуу көрөрмандар, биз силер менен эмки эфирге чейин коштошобуз. Бүгүнкү биздин коногубуз саясий туткундар комитетинин төрагасы Сапарбек Аргынбаев болду. Эмки эфирге чейин сак саламатта калыңыздар. Силер дагы аман болгула.